Сергейдин үйлөнүү тоюнда аба ырайы гана начар болбостон чакырылган досторунун жарымы да келе алган эмес. Анткени аскерге чакырылгысы келбеген эркектер үчүн учурда сыртка чыгуу өтө кооптуу. Деген менен анын колуктуусу Таня, анын достору жана үй бүлөсү эмне үчүн согушкусу келбегенин жакшы билет. Себеби анын атасы кармашта көз жумган. Мени кармап армияга жөнөтөт деп коркосузбу? Ооба, корком. Албетте, мен да корком жана андайды каалабайм. Ал нерсе үй бүлөмдө эки жолу болду. Армияга чакырылуудан качкандар коомдук транспортко түшпөй калышты. Адамдарды автобустан сүйрөп түшүп, аскер комиссариатына алып кеткен үчүн офицерлер жаман атка кылышууда. Бул офицерлер армияга баруудан качкандарды издешет. Добрый день, Приморский ТЦК, проверка Вискова облака. Азыркы күндө өз каалоосу менен жоокер болгусу келгендерди табуу кыйын. Учурдагы мыйзамга ылайык эркектер милдеттүү түрдө катталышы керек. Сиздер эркектерди күчтөп алып кетесиздерби? Анткени алар сиздерден жашынып, коркуп жатышат. Кээ бир адамдар бизге карата агрессивдүү реакция кылышат. Башкалары бизден качат. Андайлар көп болот. Алар жакшы тарбия алган эмес деп ойлойм. Бул офицерлер согушка жарамдуу адамдарды таба албай оор учурду башынан өткөрүшүүдө. Алар кээ бир кишилер алардан жашынып жүрүшкөнүн айтышканы менен эркектерди армияга барууга үндөшүүдө. Анткени ар бир адам өз мекенин коргошу керек дешет. Бул дубалдын артында эркектер. Украина армиясы аларга муктаж болуп жаткан чакта жашынып жатышат. Орусия болсо аскерлердин саны жагынан артыкчылык кылып чабуул жасоодо. Бул Вова. Ал соцтармактагы тайпаларды текшербестен сыртка чыкпайт. Анткени анда офицерлер кайда жүргөнүн адамдар бири-бирине жазып турушат. Я не гуляю на улице. Кызымсыз такыр сыртка чыкпайм. Кызым менен гана чыгам. Анткени балдары менен жүргөндөрдү кармап кетишпейт. Украина армиясы согушта жеңишке жетүү үчүн сиздей адамдарга муктаж экенин айтып жатат го. Мен аскер адамы эмесмин да. Эч качан колума курал алган эмесмин. Ошондуктан согуш талаасында пайдам тийбейт. Бирок мени кармашса кайда жөнөтөрүн билем. Жашынып жүрүшкөн эркектерди мен эркек деп эсептебейм. Алар эмнени күтүп жатышат? Влад согуш майданында олуттуу жаракат алган. Эгер эркектер жетишпесе, душман алардын үйүнө келип, аялын зордуктап, балдарын өлтүрүп кетет да. Одессанын көчөлөрүндө жарнактардан чогуу жеңишке жетебиз деген сөздөрдү көрүүгө болот. Бирок учурда Украинада кармашка даяр эркектер менен согушка баруудан качкандардын ортосунда ажырым болууда.